Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, жамаат, амансыздарбы, тынчсыздарбы, биздин көрүүчүлөр! Биз ипподромдо жүрөбүз. Оштун ипподромунда бир сындуу эки өспүрүм сатууга чыгып атат, туугандар. Ушул жерден өспүрүмдөрдүн маалыматын алып, ээсинен сурап, туугандар, сиздерге жеткирели. Жаныбар мына биринчи номердеги темир көк, караңыздар, сыны келишкен, документтеринен бери бар экен. Азыр толук маалыматы, кандай породада экенин көрсөтөбүз, экранга документтерди таштайбыз, туугандар. Анда баштайлы. Темирбек, ассалому алейкум! Алейкум салам. Ден соолук жакшыбы? Жакшы. Аттарды сатып койдуңар? Ооба, эки өспүрүм. Эки өспүрүм экен, а? Бул таза салазка. Майдын 27синде 2 жаш болот. 27-майда кунан болот эми. Польшадан келген. Документи менен. Документтери азыр ушул жердеби? Ооба, бар документтери. Документтери бар, а? Колумда. Жок, азыр ушул экранга көргөзсөк болобу же немеби? Үйдө эле алып. Үйдөбү? Келдим. Бирок келген, качан келген эми булар? Бул октябрда келген жана Акрам деген ака алып келип берген. Акрам акадан келген ба? А, ошодон алган, ошол алып келген. Аха. Эми тарбиясы кандай болуп атат? Тарбия эч нерсе жок, үйрөтүлө элек. Миниле элек дагы. Миниле элек. Алган адам өзү үйрөтүп алат да. Ушу турушунда бою канча чыгат? 1,65тен бийик бою. 65тен бийик. Бийик. Сыны күчтүү экен, а? Ооба. Така көрө элек. Жок, эч нерсе көрө элек. Жеши күчтүү окшойт. Этине караганда. Жеши жакшы. Бир бастырып койчу экен. Мындай ойноктогондо жеңилдиги жеңилби? Өтө жеңил. Жеңил жүгүрүп жүргөн видеолор да бар, көрсөтүп. Видеолору бар. Кличкасы эмне бунун? Кличка койгон эмеспиз эми, ошол келген бойдон эле. Китебинде кличкалар бар да? А, ол китебинде бар. Ден соолугуна жооп. Жооп, ден соолугу эч жеринде айыбы жок. Айыбы жок. Туягын бир жакындан көргөзөлү. Аркаңкы оң туяк, сол туякта ушундай актары бар экен. Көк. Туягын түзүлүштөрүн көрүңүздөр. Баасы кандай болот? Баасы 14 000 доллар. 14 миң доллар. Ооба. Жолдору бар. Бар, жолдору бар. Нары бастырчу экен. 14 миң доллар бул, туугандар, биринчи номердеги. Салазка. Салазка. Кайманатын мен китептен карап, туугандар, экранга жазып коем, документтерин көргөзүп коем. Кимге туура келген болсо, биринчи номерди сурасаңыздар болот, 14 миң доллар экен. Кийинки дагы бияка келип калды, аны чыгаралы. Экинчиге өтөлү эми, а? Мына экинчи номерде турган, туугандар, бул айтпаса деле белгилүү болуш керек. Данча экен да, а? Ооба. Бунун жашы канча толугу? Бул жазга июнда 3 жаш болот. Июнда 3кө толот. Ооба, июнда 3кө толот. Нарагында тавролору бар экен, а? Бар, тавролору бар. Тавролорун көрөлү. Мына 21-6 дейт. Ц деген Селина деген конзаводдуку. Селина. Бул деле минги эмес. Жок, бул да минги эмес. Минги эмес. Качан келди бул? Бул январдын 15инде келген. Январдын 15ине келген. Ошо 2024. Минилбей эле азыр экөө тең эле баалап турат Экөө тең экен да. баалы да, жөнүнө турат. Алган адам өзү үйрөтүп алат. Өзүнүн немесине жараша тарбиялайт. Ооба, өздөрү. Бунун да документи бар. Мында паспорту бар, а. Паспорту бар. Бою канча чыгат? Бул да 1,65тен бийиктик кылат, ченеген эмес. Келгенде ошо 65 эле да. Буту таза. Таза. Аха. Мына. Бастырчу экен. Туугандар, эми экинчи номердеги данчактын баасы канча экенин айтып коелу. Бунун баасы канча болот? Баасы 12 000 доллар. 12 миң доллар. Ооба. Келишүү жолдору бар. Бар. А. Ушу ордунан жылбай эле жеп жатат экен да азыр, а? Ооба, ушу поляк ичине кое берип ойнотуп коебуз бутугун жаздырып. Жеңил желпи. Өтө жеңил, а. Өтө жеңил. Кайсы номерге чалып сүйлөшүш керек? 0552 77 77 75ке чалып. 77 77 75. Ооба. WhatsApp, Telegram бар, а? Болду. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Ушул эки өспүрүмдүн толук маалыматын сиздерге жеткирип койдук. Сурасаңыздар, баасы кеми болот экен. Андыктан номерлерге чалып сүйлөшүңүздөр. Болду, айда бер экен. Базарыңарды берсин, соодага береке дейли.